Ассалому алейкум, биздин «Кыргыз базар» Ютуб каналынын көрүүчүлөрү, туугандар, амансыздарбы? Биз дагы көптөн бери чыкпай калдык, колубуз бошобой. Туугандар, мына ушул 07 семерка сатылат, «Жигули», таза абалда. Азыр сыртын көрсөтүп коелу. Мына ушул сырты, корпус Кыргызстан номерде, туугандар. Түсү баклажановый түс болуп калат экен, жылы 2009, туугандар. Машина Жалал Абад областынын Ак Сара району, Кызыл Жар айылында, келип көрсөңүздөр болот. Сатылат деп атат ушуну, баасы 100 000 сом экен, түшүп берем дейт. Номерлерин ушул видеонун астына коюп кетемин, чалыңыздар. «Жигули» алам дегендер болсо, ушул ичи. Саламу алейкум.